2010 жылдын күз айларында Орусияда иштеп жүргөн кыргыз жигиттеринен кордук көргөн Сапаргүл аттуу айым эсиңиздерде чыгар. Сапаргүлдүн ысымын далайга узаткан 13 мүнөттөгү видео тасма болгон. Анда топ жигит неге тажиктер менен жүрөсүң деп кордоп, ур тепкиге алганы чагылдырылган. Бул эле студиябызга дал ошол Орусияда кордук көргөн Сапаргүл айым башпагып, ал окуядан 2,5 жылдан ашык убакыт өтсө дагы, ал акыйкаттык таппай убар экенин оор үшкүрү жүрөк мыкчы айтып берди. Анда сөз башына болсун. 2010 жылдын апрель айында баргам Россиянын Екатеринбург шаарына. Барып ал жерден магазинге орношком. 2-3 ай иштеп магазинден ал жерден чыгып кондуктор болуп жумушка орноштум. Кондуктор болуп жумушка орношуп биздин жумуш саат 5:00 түнкү саат 1-2 чейин биз иштечүбүз. Потому что коммерческий автобус болгонуна байланыштуу биз акыркы клиенттерге чейин ташычубуз да. Ушинтип жакшынакай иштеп, жакшынакай жүргөм. Ошол эле жылдын сентябрынын 5-сентябрь күнү кечки саат 6:00 биз подружкам экөөбүз чалышып кафеден тамактанабы дегенбиз. Кафеден тамактанабы деп экөөбүз саат 6:00 кафеден жолугуштук. Жолугуп кафеге кирип тамактанып отурсак, бир бейтааныш эле жаш кыргыздын баласы келип тийишип сүйлөй баштады да. Мен айттым, сен деген анан кыргыздын жакшынакай эле баласы экенсиң. Менин балам менен эле тең баласың. Десем, силер деген кыргыздын балдарын ушинтип айтасыңар да, кыргызды карабайсыңар. Силер деген анан тажиктер менен отурушуңар керек. Потому что ошол жерде ар бир эле улуттун адамдары бар болчу да. Мен болсом анан чындыгында урушуп салдым да, жоголчун арака депчи. Десем эле анан ар жактан бир эки баланы чакырып туруп, мен анан ичке койгулап туруп эле анан ушул жерден үчөөлөп сүйрөп алып чыгып кетет. Кафенин хозяйкасы эже чуркап келип, эмне улутасыңар булар отурган жөн отурган эмелерге эметип. Десе аны дагы сөгүп салып, сенин ишиң болбосун депчи. Мени ишке сүйрөп чыгышып, аябай тепкилешип, машинага салып кетишти да. Машинадан бир да жолу башымды көтөртүшкөн жок да. Ушинтип башыма эле уруп кете беришти да аябайчы. Экөө эки жагымда отуруп, каяка кетип атканымды деле билбейм. Мен ал балдардын жанында эмне күнөөм бар экенин деле билген жокмун да. Шаардан чыгарып иши кылса канча бир километр барып токтоду, иши кылса Токой, биягы көл, ошондой жерлердин чоң бир лотоктордун түйүнү анан тепкилеп сүйрөп алып барышты. Ошол жерде бир көлдүн жээгин алып барып, бирөөсү карап турду, бирөөсү болсо мени бүт курткаларымды анау жыртып чечкилеп зордуктайм депчи. Ошентип иши кылса канча экөөбүз урушуп, ошентип анау бала тепкилеп мени андан качып атып, телефонуна звонок келип калды ушул мезгилдечи. Телефонуна звонок келип калып, каердесиң, каердесиң десе, короче, биз баягы эски место астабыз деди да. Ошол жерден анан келип туруп, бирөөсү анан эже сиз Жалабаттан болосузбу дейт. Жалабаттан болом. Карадарыяданбы дейт. Карадарыяданмын. Мен да Карадарыядан болом деп айтып калды да. Анда сен мага жардам берчү, эмнеге мени бул жакка алып келдиңер? Мен эмне күнөөм бар десем, мен сизге жардам бере албайм, бирок сизге эч нерсе болбойт деп айтты да. Анан менин атым Нурбек деди. Менин кошуна айылым деле атады да, мен ошол айылдан болом депчи. Бирок ал бала да мени мурдан кийин көргөн эмес экен, мен да аны көргөн эмесмин эч качанчы. Ошолордун главары Илхам деген бала бар экен. Ошол Илхам деген бала келип туруп анан мени болсом жаакка чаап салды да. Жыгылсам болсом өлү мени тепкилеп атпайбы, бүт бар жогуму ачы, мен вообще тура албай калдым.
тұралуға қалсам, чачымдан қармап, мені қайра тұрғызды. Чечіндіргілі дерінім. Маға дағы ділі деткен жоқтам, не күнім менен келгенім дейтші. Не ұжылы мен ұшыл сөздер үшін үшінші жоқ. Аның баштады сен таджиктер менен, неге сен жолығасын жылаңашта алып тұрғанан кен. Машинаның аккумуляторын алып келгілі деді. Машинаның аккумуляторын алып келіп, бір демелерді ұлап анын жылаңашта алып пұттарыма. Мұнан деп қыпчытып қойды ол бір демелерді қылып. Қыпчытып қойып, күрші тоққа тарттырып ашташты да. Емі, мысалы азыр. Ошол дерді менден башқа болған мес та. Мысалы, маға айтышатты. Ич алып тұрмас екен деп. Жоқ, тоқ тарттырғанда мас мес. Сен даже наркомандардан деле хуже болып қалады екенсің дал жерде ич. Ошончалык сабап ургулап атып мени алым эле кетип акыры мен аябай жалдырадым да эптеп эле мени тирүү калтыргыла депчи. Мени силер көрбөйсүңөр башка. Мен кетем депчи. Анан айттым ага Илхам сен каяка кетесиң биз азыр сени сурап алып туруп биз сени өлтүрүп сууга ыргытабыз депчи. Ошол жерде азыр ушул бир ушунчалык мынул телефон балекет деген ошол 15 бала болсо ошонун бир 10 телефондорун коюп алып бүт тартып атышты да. Каалаганын кылышты, каалагандай урду, каалагандай сөктү. Бүт бар жөн жасагандан кийин анан путуна ташты байлагыла дагы ыргыткыла деди. Анан кийин мени ошол жылаңач боюнча сүйрөп суунун жээгин алып барды. Путуна ташты байлап ыргытабыз азыр депчи. Ошол жерден анан мен анан Илхамдын путуна жалдырап ыйладым да Илхам мени пожалуйста кой берчи депчи. Мага айтты азыр сен деди. Ошол суудан деди. Өтүп кетсең көлдөн сүзүп өтүп наркы жээге жетип алсаң тирүү каласың. А если өлүп калсаң, сунун ортосунда өлүп каласың, бияка келсең сени биз өлтүрөбүз деп айтты да. Анан мен ойлодум да, ушунча курдукту көрсөтүп туруп, анан мен дагы сууга түшүшүм керекмин, жок мен түшпөйм депчи, мен эптеп эле ушул жерден калышым керек. Илхам мен сууга сөз албайм, мен анан өлүп калам дедим да. Сөз албайм. Илхам деп деле айткан жокмун, потому что мен анын атын бири-биринен гана ашыл аты Илхам экендигин билдим да, что мен ака деп эле жалдырап аттым чындыгында, ака дедим. Анан анда сен короче мен менен кетесиң деди да анан ким болсо мен айттым да жок мен сен менен кетпейм мен өзүм эле кетем силер кете бергиле мен өзүм жетип алам десем азыр сен биз менен кетпей турган болсоң мен сени өлтүрүп салам анан коркконунан иши кылса болгон тапкан кийимдеримди таап кийип анан кийин машинага отуруп анан жолдо кетип атсак Нурбек айтып калды да эме депчи. Биздин короче Карадарядан бир имам бала бар ушул жерде. Ошол кызды алып келгиле деп айтты. Ошого алып баралы деди. Анан макул анан ошол болсо ошого алып баралы. Анан мен ошол имам бала имамга алып келди короче. Имам мени көрүп туруп эле кой бул деген баа Паланчаванын кызы турбайбы? Бул андай жолго баспаш керек. Жок силер адашып алыпсыңар десе жок деп эле мени уруп тепкилеп туруп эле мойнума коюп койду. Бактыга жараша дал ошол имам каармандарыбыздын айылдашы болуп чыгат. Анан ал Сапаргүлдү кичинесинен бери тааныйм. Андай эмес, таштап кеткиле өзүм сүйлөшөм деп балдардан аман алып калып, жашаган жерине жеткизип койгон. Ошол күндөн тарта Сапаргүл айымдын жашоосу коркунучтар менен гана коштолуп келет. Ошондо окуя 13 минутта тартылган экен да. А 13 минутта мен үчүн 13 кылымдай болуп кетпеди. Эч бир ушул 13 минутта өтпөй койду, менин кордолгонум да бүтпөй койду да. Мен азыр деле ошонун ичинде жашап келем да. Бүтпөйт ал нерсе, качан бүтөт мен билбейм. Эч кимге эч нерсе деп айта албадым. А магалар айтканда түнү менен чыгып кетишиң керек болбосо биз сени өлтүрөбүз депчи. А мен үйдөгүлөргө анын үстүртөн айттым да ушундай болду депчи мен. Эртең менен карасам түнү менен ыйлап уктабай эртең менен карасам менин чачым аппак болуп кетиптир. А мен бирөөдөн уксам ишенбейт элем бул сөзгөчү. Кантип депчи. Мен ошондой күнгө туш болдум да. Ошентип
Ошондон 2 күн өткөндөн кийин ошо 3-чү күн мен болсо Москвага кеттим. Мен Москвага менде эчтекем калган жок. Телефон чалайын десем телефонум жок. Бирөөнүн телефонуна акча салып сүйлөшөйүн десем акчам жок. Эчтекем жок. Просто эле мен бомж болуп калдым да. Анан үйдөгү ошо биз менен жашаган квартирант кыздар айтты, эже сиз кап болбоңуз, биз сизди салып коебуз. Анан кыздар мени Москвага салып коюшту. Москвага келдим, сиңдим бар бир тууган, ошол сиңдиме келдим. Жаак айта албайм, жөн эле ушундай бир башымдан жамандык эмелер өттү деп айттым менчи. Эчтеке деп айта албайм, күндө жатам ыйлап, тескери карап. Башка эчтеке кыла албайм. Көчөдөн көргөндөн көрсөм эки үч эркек кишини көрдүм, бүттү. Мен үчүн алчы баса албайм мен ал жердечи. Ушинтип жашап жүрдүм. Где-то ноябрга чейин ушинтип жашап жүрдүм да. Ушинтип чындыгында аябай кыйынчылыктар менен жүрдүм. Анан ноябрь айында эптеп бир жерге ишке орноштум менчи. Ошентип жүрүп жаңы жылга бир күн калганда айтып калды мага бир таанышым чалып, Сапаргүл ушинтип сен интернетте жүрөсүң депчи. Чындыгында мен интернет, компьютер да ошону эле гана билчүмүн. Мен анын ичине киргенди даже кармаган эчтеке билчү эмесмин ага чейинчи. Мен өзүмдүн жашоом, мен иштешим керек, бала багышым керек, ата энемди багышым керек, бүттү. Мага башка эчтекени билбечүмүн менчи. Интернетте жүрөсүң дейт, а мен болсом телефондордон эле коркуп жүрө бергем да, что телефондон көрүшөт элдер депчи. А бияқта интернет деген балекетти мен кактам. Ошол жерден эле анан чуркап менеджерме түштүм да, анан айттым да, интернет эмне? Интернетке анын чыгарып койсом эмне болот? Анан ал отуруп туруп анан мага бүт баарын айтты. Интернет деген компьютердин ичинде ушундай бир сайттар бар, интернет. Ал мага баар жокту түшүнүп, анан мен айттым шефтеримди, анан бүт чакырып айттым, мен ушундай болгонмун Екатеринбургда. Ошол нерсе азыр болсо интернет деген мен билчүмүн, что балдарымдан ушул интернеттен интернет деген сөздөрүн угуп калчумун да. Анан мен сразу эле ойлодум, балдарым мени көрсө эми мен эмне кылам депчи. Кантип барам мен, эмне кылам? Ал Яндексти ачса ошол жерде бал чайып турам го. Ошол жерде анан бакырып, өкүрүп, ыйлап менчи. Эми ошондо оку. Ошондо оку абалымды мен эч качан айтып түшүндүрө албайм адам баласына, бирок мен мына жеримден өтпөдү ошол нерсенин баардыгы. Мен уже чындыгында нервтен кетип эле бир жинди адамдардай эле болуп калдым да. Ишке келем, бирок иштебей эле жөн эле ушинтип ыйлап башка болуп эле кете берем. Күндү ачтырам анан ал сайттычы, күндө эле обновление боло берет, күндө эле обновление бол. Анан ошентип отуруп мен Кыргызстан жөнүндө унуттум. Ата энеме келип эч качан Кыргызстанга барбайм деп чечтим менчи. Ошентип жүрүп үйгө келсем, трехкомнатный квартирада 30 адам жашайбыз. Ошол 30 адамдын 60 көзү болуп атпайбы? Эми ошол нерсеге туруштук берип жашаш мен үчүнчү анан өтө кыйын болду да. Жумуштан келем, өтүгүмдү ыргытам да, ошол кийимим боюнча эле жайнамазды салып алып уктайм. Жайнамазды салдым го, мына жерим ушунча баягы оорулар кетет да. Турдум башталат. Ошентип жүрүп анан эптеп жазга чыктым. Жазга чыгып анан кийин жумушка келип туруп анан айттым мен жазам депчи. Мен жазышым керек, арыз жазам, каяка кантем билбейм бирок. Анан алар мага каяка кантип жазганды бүт үйрөтө башташты. Анан мен ошол жерде президентке жаздым, Россиянын генпрокуратурасына, МВДга, азаттыкка, консульствого жаздым. Россиялыктар сразу эле ответ берип эмеге бизди Екатеринбургга жөнөттү. Екатеринбургга барып аякта иш алса бир жума допрос болду. Ошентип анан иш башталды. Мени менен кошо ошол жерде Улан Кошматов деген милиционер бала кошо барган. Азаттыктан Аида Касымалиева үчөбүз барганбыз. Анан ошол жерден үч бала кармалды. Ал балдардын бирөөсү бая мени алып барган
биринчи алып барган мен маш балдардын бири ошонун бирөөсү да. Ошолор ушунчалык адам баласынын уяты жок, же биз адам баласы только өзүбүздүн кызыкчылыгыбыз үчүн жашайбызбы? Мен ошондо биринчи жолу көрдүм да, мага айтып атпайбы, эй Сапаргүл эже, сиз ойлосоңуз, менин үч кызым бар, үч кызымдын тагдырын дейт да. А мен ушинтип карышкырлар бул бир шакалдарчы мени чечиндирип тытмалап абиримди иттей төгүп мынтип интернетке чыгарып элдин баардыгына мен аябай сонун атымды итимдей кылып чыгарганда эмнеге алар мени ойлогон жок? Менин балдарымды эмнеге ойлогон жок? Ата энемди, бир туугандарымды. А мен эмнеге ойлойм үчөөсүн? Мен во первых сенин кыздарыңа тийишкен жокмун. Сен мага кылган кылыгың үчүн мен сага эметип атам. А тети Илхамдын ата энеси болсом аял экөө мага. Биз сени ант ийебиз, анан өлтүрөн, анан ал заявленияңды депчи. Мен айттым, эже дедим, ушул Илхам кармалган күн дедим, мен актыкка чыккан күнүм дедим да. Ошол күн менин акыркы күнүм болсо мен ыраазымын дедим да. Мен эч качан албайм. Анан ошол улан милиция аркылуу мага акча предложение кылыптыр да. Сен айтсаң, мен ошол акча менен мен абиримди сатып ала аламбы? Шылса балдары көзгөн кордуктан кийин туугандарынан да ушундай кордуктарды көрдүм да. Мен азыр эч кимге доказать эте албай жатпайм, же тажиктерди тааныбайм, же кыргыздарды тааныбайм депчи. Эч кимисин көргөн эмесмин мен мурда. Ошентип ал жактан, Россиядан алардын бүт данылдарын Нурбек деген ошол бала менен Илхамдын данылдарын алгандан кийин аяктагы алар Кыргызстанга допрос жөнөттү, эме кылабыз депчи. Кыргыздар вообще жооп бербей койбоду. Биз бир ай күтүп жаттык ошол жерденчи. Ошентип анан кийин прон бар го бул жердечи. Аида Касымалиеваны эптүү эле Сапаргүлдү бул жака алып келе калсаң, биз болсом өзүбүз жардам беребиз, өзүбүз больницага жаткырабыз, өзүбүз көрсөтөбүз депчи. Анан мен аякта жүргөнүмдө Анастасия деген орус кыз бар болчу, ушул нерсени көрүп Аиданын барып келген жол киресинде бүт көтөрүп берди. Мен ушул нерсенин аягына чыгам деди да. Почему бир жакшынакай эле адам бирөөлөрдүн курмандыгы болуп кала бериш керек депчи? Деп анан ошол кыз болсом бүт ошол көп нерсе бизге жардам берип анан психологдорго бүт өзү камсыздап атты. Психологдордон адвокат, азыркы күнгө чейин адвокатыма ошол кыз акчасын төлөп ошентип келе жатат да. Анан мен Кыргызстанга кетем дегенде аябай капа болду да, почему сага биз ушинтип колубузду сунуп жардам берели десек сен кетип атасың дегенде, мен айттым да, жок, кыргыздар өзүбүздүн все таки өзүбүздүн кыргыздарыбыз, өзүбүздүн эл, өзүбүздүн жер, мага жардам берем дегенден кийин ошол жака эле барайын деп мен келгем да. Анан Аида мага, эже, сиз барып ошол жакта канча болсоңуз больницаңызды, бүт жатаканаңызды, бар жооңузду көтөрүп беребиз дешип атат, сиз барышыңыз керек, мен сизди алып кетишим керек. Хорошо, биз келдикпи? Мына келгениме 10 ай болду жүрүшүм ушул да. Бир адам келип сурап өздөрүнө пиар кылып туруп мусорный ящик ыргытып коюп туруп кетип калып атпайбы? Пикет, митинг, анан эмесин тартып алыш керек, муну айдап салыш керек, муну кууп салыш керек, ушундай нерселерден бошой албай эле неужели бизге окшогондордун эмеси каралбай калып кетип атат? Анан мен бул жака келип эчтеке, мен мага эчтекенин кереги жок да, ден соолугум болуп калды менчи. Ошентип 2 ай мой жиндиканада жаттым менчи. 2 ай жиндиканада жатып аяктан чыктым. Азыр мен только ушул таблеткалар менен жашап келе жатам да. А таблеткам он эле 1200 сом турат. 5 күндө мага каждый 5 күндө ошол акча керек. Если мен ал таблетканы ичишпесем, мен азыр келип силер менен да мынтип сүйлөшө алмак эмесмин, айта албайм да. Анан мен кайрылдым да президентке, акыйкатчыга Турсунбек акын, фонд Отунбаевага, аялдар конгрессине. Каарманыбыз чыркыраган чындыкты издеп Кыргызстанга келгенине 10 айдын жүзү болуптур. Ушул убакыт аралыгында тиешелүү тармактарга кайрылганы менен ал улуктуу жооп ала албайбы бара? Кайрылсам эч кимисинен жооп болгон жок да. Президентке чалсам бир айдан кийин, бир ай вообще жооп болбоду, анан чалсам эме дейт. Короче, сенин суроолоруңа президент жооп бере албайт. Барып
МВД менен калагаңды кылып ал, биз сен катыңды да таппай жатабыз дейт. Ана президенттин жообу ушул болду. Турсунбай акын чалып чалсам, сен заявление жаз бизге дейт. Я говорю, мен жазгамын, мен Сапаргүлмүн. Десем, Сапаргүл болсоң эмне кылайын, биз иштеп атабыз деп туруп трубканы коюп салды. Отунбаевага чалсам вообще убактысы жок. А так вообще эле жооп бербей койду аялдар конгресси. МВД айтат, бул иш качан эле жабылбады беле, эмне эле дагы деле ызы чуу болуп жүрөсүңөр дейт. Мен кимге кайрылышым керек ошондо? Анда только сама сот болуш керек да, мен бир тууган бүт бар жогун барып туруп ошол балдарды таап туруп эле биз өзүбүзчө эле соттоп өлтүрүш керек да. Эч кимден эч кандай, мен эч бирөөгө барып бирөөдөн мага акча керек, дүйнө керек, байлык керек же мага бир власть бирдеме бергиле деп сураган жокмун. Мен единственный мен жышынакай Сапаргүл деген атым болгондо анда келип Сапаргүл кандайсың, Сапаргүл эже кандайсыз ушундай. Мен ошол эле атымды кайтарып бергиле депчи, ошол эле мага ошол эле акыйкаттык керек болчун деп баардыгы ушинтип көзүн жумуп кое берсе, көзүн жумуп кое бергенден үчүн дагы ушунча көп кыздар кордолуп атат да. Азыр Россияда канчадаган адам кордолуп кетип атпайбы кыздар? Ата энемдин эчтекеси калган жок, саттырдым, больницага көрсөттүм, ушул күнгө чейин дары дармегимди сатып жүрөт. Эки күн ал тууганымкында, бир күн бул тууганымкында жашап атам. Анан кийин Россияга жазсам, Россиядагылар биз сени башта кетпи дегенбиз, Кыргызстан жардам бере албаса биз өзүбүз жардам беребиз, кел деп генпрокуратурадан азыр чакырып атат да. Биз бүт каналдарга беребиз, что эч ким сага жардам бере албады Кыргызстан. Акыры бүт бардыгын ушунча 10 ай 11 айдан бери, может бирөөсү чыгып калар, бир уяттуу бирөө чыгып калып, может биздин намысыбызды талашып эметер десем жок, эч ким эмес. Акырынан кийин ошол супер инфого келип жок дегенде ушул эл сыйлаган, эл билген супер инфо бирдеме кылсынчы деп акыры келген жерим ушул жер болду. Мен айтарымчы, ушул мени билбей туруп эч кандай бир сөздөрдү чыгарбасынчы, пожалуйста. Мага ушул менин атымды кайра актап берген эле суранан башка эчтеке мага керек жок. Каарманыбыздын көксөгөнү актык, ак ийлет бирок сынбайт демекчи жашоонун оор соккусуна кабылып кайгыга баткан Сапаргүл айым да көксөгөнүнө жетер.